Ассалому алейкум, туугандар! Сатууга 2024 туулган бир супер Европа өспүрүм чыгып атат. Спортивный салазка болуп калат экен, туугандар. Эмонке, бир маалыматын айтыңчы, бул качан келди сизге, качан үйрөттүңүз? Маалымат боюнча мага күздө келген. Муну жаңы экинчи, үчүнчү минилиши. Жаңы үйрөтүп атасыз? Жаңы үйрөтүп атыр. Бою 1,72, 1,73 уровень ге. Уровень ге 1,72, 73, э? Жеми, тиштери, ден соолугу, буту, колу, кани таза жылкы. Азыр документин да көрсөтүп коелу, э. Параметрлеринен баштайлы. Борсок кашка, кашкасын көргүлө. Анан үч буту бар экен, алдыңкы бир, арткы эки буту бар экен. Мынакей. Туулганы 19-у 3-ай 2024 болуптур, туугандар. Параметрлерин көрсөтүп, туугандар, бул линиясы. Мынакей. Бияка бастырыңчы. 2 жашка эми толот экен, туугандар. Үчүнчү айда, 19-унда. 1,72, 73, спортивный салазка экен. Кличкасы XM экен, туугандар. Кыргызстандагы аты, документтеринин аты Покер деген. Эми 2 жашка толо турган экен да, туугандар. Азыр баасын да сурап берем, баасын канча дейт. Бул XM'дин баасын канча дейбиз эми? XMдин баасынчы, мен качырбай эле, боло турган кылып эле айтам. Мага бу подарка болуп келген да. Буну мен 17 000 доллар кеми бар деп койдум. 17 000 доллар кеми бар, э? Ким келип кармасачы, шарт болот сол азырчы. Мынакей. Аттын айыбы жок. Бойлорун ченеп алат өздөрү, э? Бойлорун ченеп, ден соолугун карап, текшерип, минип көрүп алат. Ат каерде болот? Ат Ак-Суу району, Өлөң Булак айылында болот. Келип көрө берет, э? Келип Номерлериңизге көрүп, байланышып. Байланышып ала берсин. Мынакей. Буттарда эч кандай, туугандар, шишик, травма, эч нерсе жок экен мына. Төрт бутун тең айлантып көрсөтүп коеюн. Жаш экен жаныбар, э? Жакшы. Чоңоет дагы. Эми жаш да, эми 2ге толот да. 1,80 болот да, Бекзат. Буюрса, э? Кудай кааласа. Ач.